Корея, Корея деп атып, мына Кореяга да келип калдык. Кечээ эле Бишкекте жүрдүк элек, мына бүгүн бияка да келип калдык. Кудай бизди жолуктурар күнү болор эми. Чыныгы сүйүү, достук. Түштүк Корей жергесинде жана дүйнөдө биринчи жолу кыргыз мигранттары тарабынан тартылган. Кореядан бакыт издеген кыргыз кыздары. 우리 딸은 병원 가서 치료받을 거야. 안 되지. 엉덩이. Жылдыз Кореяга турмушка чыкты деп уктум эле. 안 돼. О, мен да бир көрүп коеюнчу. Мекендештер көркөм тасмасы 20-февралдан тарта баардык кинотеатрларда.